Абдышата завод Союздан бери сакталып калган ири ишканалардын бири. Советтер Союзу тарап Кыргызстан эгемендүүлүк алганда эбегейсиз зор байлыкка ээ завод-фабрикаларга бай мамлекет болчу. Тилекке каршы анын баарын ушул мезгилге чейин туура эмес менчиктештирүүнүн айынан сатылып, тонолуп жок болгон. Бүгүнкү күндө ошол менчиктештирүүдөн калган ишканалардын айрымдары гана иштеп калган. Алардын бири Абдышата ЖЧКсы. Сыра жана алкоголсуз суусундуктарын чыгарып, өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Абдышата ЖЧКсы 30 жылда толук реконструкцияланып, алдыңкы немис технологиясы менен жабдылып, автоматташтырылган жана өз ишмердүүлүгүн уланткан атамекендик өндүрүүчү ишканага айланды. Атамекендик өндүрүүчү ишкана өлкөбүздүн экономикасынын өнүгүүсүнө, шаардын инфраструктурасын жакшыртууга активдүү катышып, зор салым кошуп келүүдө. Наше предприятие является частной собственностью и охраняемым объектом, так как здесь производятся пищевые продукты. Здесь действуют свои правила, и в первую очередь это касается соблюдения санитарных норм и техники безопасности. Нарушение этих норм может привести к массовому отравлению граждан Кыргызстана. Несахар долбоорунун өкүлдөрү катышкан окуя боюнча Абдышата компаниясы төмөнкүдөй түшүндүрмө берет. 25 июль 2023 жылы болжол менен саат 15:30 4 адам Абдышата заводунун аймагына жашырынып кирип келип цехти видеого тарта башташкан. Аларды байкаган Абдышата компаниясынын коопсуздук кызматы кирип келгендерден имаратты уруксатсыз видеого тартпоону жана жетекчилик келгиче аймактан чыгууну өтүнүшкөн. Бирок кирип келгендер өтүнүчтөн баш тартып, чыр чатакты ырып атып жиберишкен. Как сотрудник службы безопасности мог бы объяснить так, бул деген объект частной собственности, она неприкасаемая. А бирдеде мы охраняем, мы даже могли применить физическую силу. Да, жакшы, что биздин балдар лояльно относились. Я считаю, что их действия биздин балдардын өтө туура болгон. Дагы жетиштүү болбой калганда, потому что өзүңөр элестетсеңер, жанандай случай болсо, анан үйүңөргө кирсе, любой человек талкалап эме кылат да, меры принимает этот, а булардын чектен ашып кеткен мына. Заводто сакталуучу санитардык нормалар жана коопсуздук эрежеси одоно бузулгандыктан ишкана өндүрүш линиясынын ишин токтотууга туура келген. Натыйжада жумуш үзгүлтүккө учураган. Уруксатсыз кирип келген жарандарды каршылык көрсөткөнүнө карабастан дарбазадан көчөгө чыгарууга аргасыз болушкан. 25 июля приблизительно в 15:30 группа неизвестных лиц в количестве 4 человек с видеокамерами проникли на территорию завода обманным путем. Они скрывались за машиной, заезжающей на погрузку. Затем указанные лица ворвались на территорию санитарной зоны и приступили к видеосъемке. Служба нашей компании отреагировала, сотрудников потребовали немедленно покинуть помещение. Однако неизвестные лица в агрессивной форме отказались выполнять законные требования охраны. В итоге охрана была вынуждена выпроводить указанных граждан на улицу, несмотря на их сопротивление. Из-за этого несанкционированного проникновения мы были вынуждены приостановить работу. Хочу сказать, мы приостановили линию приблизительно на час, так как были нарушены и техника безопасности, и санитарные нормы. Бирок интернет айдынына башкача өңүттөгү видео тараган. Ошол эле күнү ишкана өкүлдөрү суроо сопкутсуз кирип келишкен 4 адамга мыйзам чегинде чара көрүү зарылдыгы тууралуу милицияга арыз менен кайрылышат. Алар тартып жаткан видеокамераны алып калышып, Ысык-Ата райондук ички иштер башкармалыгына өткөрүп беришкен. Белгилей кетүүчү жагдай белгисиз жарандардан алынган видеокамера кандай абалда болсо, так ошол боюнча сакталып турат. Мындай инцидент укук коргоо органдары тарабынан тыкыр каралып, мүмкүн болушунча объективдүү иликтөө жүргүзүлүшү керек. Ал эми компания тергөөгө менен кызматташып, мыйзам чегинде бардык зарыл болгон көмөктү көрсөтүүгө даяр. Абдышата ЖЧКсы бардык медиалар үчүн жана ошондой эле жалпы коомдун өкүлдөрү үчүн дайыма ачык айкын иштетип келгенин билдирет. Буга чейин да мындан кийин да кесипкө журналисттер менен жарандык активисттер менен кызматташып келген жана кызматташа берет. То, что мы полностью открыты для представителей СМИ и общества, в общем. На сегодня
Мы сегодня готовы сотрудничать не только с журналистами профессиональными, но и с обществом, блогерами, то, что на сегодняшний день, в принципе, актуально, да? А с подобным инцидентом мы столкнулись впервые, и поэтому для нас очень важно извлечь уроки. Несмотря на полную нашу уверенность в своей правоте, мы готовы внести коррективы в свои внутренние правила, чтобы впредь избежать подобных конфликтов даже после намеренных провокаций. Өлкөдө коомдук тамага шишканаларынын иш аракеттери дайыма тыкыр көзөмөлдө болушу абдан маанилүү. Бул жагынан алганда не сахар долбоору маанилүү көзөмөлдөөчү звено болуп калышы мүмкүн. Тилекке каршы аталган долбоор өз ишин мыкты уюштура албай келет. Нисахардын кызматкерлери системалуу, максаттуу иш алып баруунун ордуна акылга сыйбаган провокацияларды уюштуруу жана жеңил хайптарды колдонууну маанилүү деп эсептешкендиги одоно көрүнүш. Кандай болгон күндө да нисахар долбоору коом үчүн, карапайым калктын бакуват жашоосу үчүн маанилүү деп эсептейбиз. Андыктан долбоордун кызматкерлерине адамдык сапаттын өнүктүрүүнү жана нукура кесипкөйлүктү өздөштүрүүнү каалайбыз. Интернетте пайда болгон бул окуяга жалпы элибиз өз баасын так берет деп ишенебиз. Абдышата компаниясы өз ишин так аткарган, жоопкерчиликтүү ишканалардын алдыңкы сабында. Дегенибиз, ишкана түзүлгөндөн бери бардык милдетмелерди өз учурунда аткарып, салыктык чегерүүлөрдү ар дайым төлөп келет. Маселен, ишкана тарабынан 2023 жылдын январынан июлуна чейин мамлекеттик казынага 619 миллион 100 миң сом салык төлөндү. Бул деген ата-энелерибизге пенсия, балдарыбызга пособие, карапайым калкка айлык маяна. Учурда компанияда 800-дөн ашык адам туруктуу эмгектенет. Жумуш ордундары сезондо 200-дөн 300-гө чейин штаттык бирдиктерге көбөйөт. Жергиликтүү өндүрүштү колдогон керектөөчүлөрүбүздүн жардамы менен компания өлкөнүн спорттун, жаштардын чыгармачылыгын жана элдин маданиятын көтөрүүдө өз салымын кошууда. Анан бир искусственный поле стандартный, 3 тренировочный площадкалар бар биздин детский командаларга. Бир мини-футбольный площадка искусственный, анан 2 тренажерный зал бар, спортзал бар. Маселен, Абдышата компаниясы Кант шаарынын инфраструктурасын өнүктүрүүгө олуттуу салым кошту. Ири суммада каражат жумшап спорттук иш-чаралар уюштурулууда. Ондогон спорттук айнчалары курулуп, бир нече футболдук секциялар ачылды. Келечеги кең жаш футболчулар тарбияланып, Абдышата футболдук клубу негизделди. Аталган компаниянын футболчулары Кыргызстандын футбол боюнча курама командасынын чакырылууда. В общем, этот стадион городской он. Мы его, как бы скажем, содержим его с самого начала, с 2000, кажется, первого года. Содержим этот стадион, поливаем, стрижем, ухажим. Здесь проходят игры. Чемпионат Кыргызстана здесь проводится, каждая игра здесь. Что еще можно сказать? Вклад очень большой сюда, в это поле. В спортсити и вот этот стадион большой вклад вкладывается, завод вкладывает. Очень большой вклад. Особенно одной электроэнергии только выходит на спортсети около 100 тысяч где-то в месяц. Вот представьте, и здесь тоже насосы работают. Это бензин, это, короче, дистопливо. Прокашивать надо, прокалывать надо, ремонтировать надо, зарплата людей. Большой вклад проходит. Учурда Абдышата компаниясы өлкөбүздө өткөрүлүп жаткан ар кандай чоң спорттук иш-чараларга демөөрчүлүк кылып келет. Элибиздин бакуат, сергек жашоосун камсыздоого өз салымын кошууну уланта бермекчи.